Чукул дары ичет, мына неме, депакин ичет 2000ден. Мына кепира келет, неме берет, Россияда кымбаттан алып, кымбатка келет булар, 1500, 2000 ошондойго бир немеси. Карбазепин ичилет үчөө. Азыр эми обедте гана мына депакин ичилет. Мына карбазепин немелери, депакиндер, кепиралар обед немеге, саат кеч ичилет. Дагы бир дары ичилет. Мынантип фирмадан неме алып турабыз, кальцийларды алып ичирип турам. Мынантип башта шаңыл жеңил, оорусу күчөгөн сайын мынантип дарыларынан көбөйтүп, дарыларына акча жеткире албай, дары. Оозуңду ач, кызым, оозуңду ач. Ана адайын, оозуңду ач, анан, анан оозуңду ач, ада жут. Болду, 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 мындай, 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 ада, ада, ада. Мына дарыны экөөнүн дары ичет, калганын ушу төрт кыл, беш кыл дары саат кеч ичет, обедте гана эки дары ичет да. Мынаны же, мынаны же, кант, кант же, кант бул, кант жейин, кызым, жейин, кант бул. Мына кепира деген дары, олор буларга зарыгып алдыртам, канчадан экенин билбейм. Анан ошо бир эки жолу бирөө жардамга неме алып берди, ошо 1000 сомдон ашыгыраак дешти го. Эми азыр ушу дарыга зарыгып турабыз. Эгер кыргыз эли менен суранат элем, ошо россиялыктардан жүргөндөргө ошо дарыдан болсо эми дагы жардам кылсаңыздар жакшы болот эле. Ошо биздин немебиз, акыбалыбыз, дары түтпөйт бизге. Болду, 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 ыйлабай, болду, эшикке чыгабыз. Тур, тур, эшикке чыгайлы, тур. Жаап турайынчы неме. Болду, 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 ыйлабай, болду, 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 болду. Неме, секин, секин, секин. Кызымдын абалы ушул оор, күндө судурук берет. Ошо Арушайда доктурга алып жатып аттык. Доктурдан чыгып алып, эмне, жакшы боло албай атат, эч жылыш жок. Күндө судурук берет, күндүзү жакшы, күндүзү кармабайт, түнү менен уктатпайт, таң атканча чейин кармайт да. Күндүзү мынантип эки жака кичине кичине басып турам, ордунда отура албайт. Ушуну менен оорам, кечке чейин ушуну менен оорамын, эки жака чыгыш жок. Бир жака барсам анан шашылып атып, шашылып барып, шашылып келем. Ушу неме болуп калбасын деп, ошо жаш баланы карагандай эле карайм да. Кыйналат да, ушу басып отуруп, ордуна бас, ордуна мындай неме, жакшы отура албайт да, өзүн кармапчы. Өзүн жакшы кармап отура албайт. Адам ушундай кыйналып, буяка бияка кайкалап кыйнала берет ушинтип эле. Мына мындай отурчу, аяна, мындай отурчу, кызым. Кел. Жакшына отур, кызым. Мойнуң, башын көтөр, башын көтөр, башын көтөрүп отур. Биринчи турмушумда күйөөм өтүп кетти эки кыз болгондон. Анан бияка экинчи турмушка чыктым. Экинчи турмушумда бул жерде күйөөмүн да төрт баласы бар, төрт баланын үстүнө түшкөнмүн. Бу жерде өзүм бу жерге келип бир кызды, бир уулду болдум. Балдар өздөрү менен өздөрү. А бу жерге келип ошо кызым бир уулду, бир кыз болгондон, мына кызым ошо 4 жылдан бери ооруп атат. 4 жылдан бери ооруп, врачтарга көрсөтүп, алып барбаган жерим Кыргызстандын ичин полный актап болдук. Актап болду, эми реанимацияларга түштү, комаларга түштү. Эч жылыш болбой атат. Ошо таң атканча судорогто кармайт. Азыркы учурда диазепам менен жашап атат. Баягы уйку көл менен. Неме, бир аптада. Жетип жетпей алып барып, ошо суранып атып диазепам тынбай сайышпайт экен да улам. Ошо кыйналганыма мажбур өзүм суранып атып алам. Өзүм да уйку көрбөй, бул кызым да уйку көрбөгөндөн суранып неме кылам. Мына акыбал ушу. Кызым 1 жашарында, 3 жашарында, 7 жашарында кармады да, кармаганда немеге, арабанга, докторго алып бардык. Докторго алып барсак, неме деп койду, баягы ысытмасы түшүп калып, ичине билбей калгансыздар да. Анан ошону менен жүрдүк, анан ысытмасы ичинде түшүп калыптыр деп, ошентип ооруган окшойт деп эле лечение алдыртып койдук. Кийин эле анан 9,5 жашарынан резкий бир күндө кыр жолу судоруг берди. Кыр жолу судоруг берип, равновесие түшүп калды, комага түшүп калды. Кийин ошону менен жыгылды, турбай калды да, баспай калды, сүйлөбөй калды. Кичине неме, былтыртан бери сүйлөбөй калды. Өзү 1-2 жыл басып, кичине неме кылып атты. Ошо биринчи ооругандары равновесияга түшүп калгандарынан кичине неме кылып атты. Тынбай равновесия түшүп аттык. Биринчи оорутканда равновесияга түшүп атты, комага түшүп атты, жылыш болбоду. Теги эле бир жылыш болбой кете берди. Анан врач өзү айтты, генден экен, мындай генден, генетик жактан силер Бишкекке алып барып текшертип келбейсиңерби? Бишкекке алып барсак, Бишкекте ошо генетик боюнча деди. Эми ошо генетик дагы бир частный врачтарга көрсөттүм. Азыр көрсөтсөм, генден эмес дейт бул. Ошо бир аркасында бир мына ушу тушта неме, кан уюп, бирдеке болуп калган дейт. Бул 3 айда же 6 айда жакшы кылып берем деген да. Анан дарылап туткан жеринен өзүм дагы гепатитке чалдыгып калган экенмин. Бишкекте дарылап аткан жеримден кайтып келе бердим. Кайтып келип, ошол боюнча алып бара албай атам. Эми алып барып дарылатайын деп атам эми. Мага эч ким жардамдашпайт, эч ким жардамдашпайт. 4 жыл өзүм жалгыз дарылаттым. Ошо эки бөлөм эки үч жолу жардам берди. Анан и так мына эрим, балдары, бирөө сурам койбоду. Өзүм чакыртып аттым келип, ушундай кызым ооруп атат, катуу ооруп атат. Кайненелериме айттым, ушундай ооруп атат. Мен айтсам, болуптур деп коюшат, келишпейт. Акыры мына катуу ооругандан кайненелериме айттым, келиң, келсең бирдеке болуп өлүп калса, неме айтат, кийин айтпадыңар деп десем, бир кел деп, бир келип эле ошол боюнча сурабам койгон жок, эмне болуп атат, эмне коюп атат. Бишкекке алып кетип атам десем, ы деп көңүл бурбам коюшкан жок. Анан ошо кайрымдуу эл менен фонддорго, ушундай силерге окшогон телевиденияларга кайрылып, кичине жардам алып жүрдүм былтыртан бери. Эми быйыл жакындан бери неме кыла албай атам. Эми азыр орозодо кичине жардам болуп атат эми уяк буяктан. Ошого эми азыр өзүм ниетим неме болуп атат: же Өзбекстанга алып өтүп келейин, же ушу фонддун жетекчилери менен сүйлөшүп, Индияга алып барып, мындай диагнозун так койдуртуп, жок, бул дарактан, генден, бул мындай болбойт. Азыр биздин врачтардын айтышы боюнча айтып атат, мындай оорулар же жакшы болуп кетишин айта албайт, же бир жолу сакайып кетишин айтпай атат да. Жакшы болуп кетеби десем, айта албайбыз, буягын Алла билет. Калса судоругу калат, бирок майыптыгы калбайт деп атат, майыптыгы калбайт деп атат. Мына майып, мына басып туруп немелер ошончо кылат, анан судоругу калат, судоругу деле калбай атат. Дагы жакында мага группага чыгарды, баягы энелердин майы деген группага чыгарды, 4,5. Анан мына 4000 алат, өзүнүн ичкен дарысы 10 000 бир айда. Ондон тышкары тез тез немеге, больницага барып лечение алып турабыз. Россиядан дары заказ кылып турабыз. Россиядан дары заказ кылып келишем, кымбатка түшүп калып атат. Ичкен дарылары эми кымбат, баш мына нервтен ооругандарга кымбат экен да. Эч кимге азыр только элден эле кичине жардам болуп атат. Бирок мага аркамда, чыныгы өзүмдүн аркамда бир туугандарым же кайын журтум же немелерден вообще жардам боло элек. Быйыл, былтыр бир жардам сураганымда бир эки таасы берип, калганын бербей койду. Орозо питирде туугандар бизге көп эле бере бербейт, ошо мачитке тапшырып ташташат да. Ошо өзүм ошо 4000, бунун 4000 менен өзүм 4,5 менен ошо менен тирлик кылабыз. Ошо үйгө каражат уже үйгө эми жеткенде жетип калат, жетпегенде жетпей калат. Көчтү эми убагы менен жей албайбыз. Мынанын оозуна кара суу агат. Ысык тамак берип тур дейт. Ысык тамак жедиргенге менин немем жок, шартым жок. Азыр дарылар өтө күчтүү, кымбат. Азыр продуктыларым мына орозодо кичине кичине эл берип атат. Одан мурда кыйналып жашадым, жеткизе албай ачка отурган күндөрүбүз дагы болуп, неме болупту. Ачка отурганда? Ач күндөр болуп, ачка отурган күндөр да болуп атты. Карыз алып жеп аттык магазиндерден, немелерден. Пенсия чыкканда берип коебуз, ошентип аттык. Эми мына азыр орозодон бери ошо тынбай болуп атат. Эки жактан ошо көрүп, неме кылышып, угушуп, жегенде жеп, жебегенде жебей. Мунун оозунан кара суулар агып кетет тез тез эле. Неме, дарылар күчтүү болгон үчүнбү же суук келеби, бир күндө беш таблетка ичет. Анан одан тышкары неме кылабыз, фирмалардан о бер берден дарыларды ачып алып ичип турабыз. Иммунитетибиз түшүп кеткен экен. Иммунитетке каршы кымбат дарылардан алып ичип туруп турабыз. Ошодон кыйналып турабыз да. Мен бу жерге турмушка чыккандан күйөөмдүн төрт баласы бар экен эле. Төрт баласы бар эле. Анан бир уулду, бир кыз болгондон, 5 жыл жашагандан кийин бир уулду, бир кызы болдук. Күйөөм өтүп кетти. Азыр ушул үйдү, ушул тушта, ушул үйгө эрим, балдарым эгедер кылбай атат да, меничи неме кылышпай атат. Бул үйдө ЗАГС албай калган экенбиз убагында. Күйөөм экөөбүз ала албай калып, неме кылыш, балдарынан доверенность керек экен, доверенность бербей баш тартып жүрүшөт. Ушул түштө мага документ керек болуп атат, үйдүн документи, кызыл китеп, паспорт алат экенбиз. Башка мамлекеттерге, мындай чет мамлекетке чыгайлы деди кызымдын оорусу боюнча. Ошондойго кызыл китеп керек экен. Ошо неме болуп атат да. Азыр эми барган сайын өзүм дагы абалым өтө начар болуп кетип атат. Приступ болуп калдым барган сайынчы ушулардын эмеси менен. Бир эле бул эмес да, Кызыл-Кыяда, Үч Коргондо психиатр жактан дагы бир кызым ооруйт. Ол да тынбай звонить этет, ол дагы сыгып турат. «Апа, качан алып кетесиз, алып кетпейсизби?» деп жалдырап ыйлап турат. Оягы да кыйын болуп атат да. Ал эмне себептен? Билбейм, кандай болот, билбейм. Эч кимиси күйбөйт, күйө турган эч кимим жок. Жок дегенде ушул үйдүн доверенности, өгөй балдарыбыз доверенность берип, документти турлап бергенде, ошо элден деп кайры сурап атам. Болуп атат. Орозодо ошо кичине топтолуп калды. Азыр ушул тушта же немеге, фонддор менен сүйлөшүп, же Индияга, же Өзбекстанга алып барып келишим керек болуп атат. Мен өтө түндөсү уйку көрбөйм, вообще уйку көрбөйм. Күндүзү дам элем. Көргөндөр эми айтат, эми ончо мынчалар эми түшүнбөгөндөр айтат да, бул үйүнө алигинде кыла албайт, жыйыштыра албайт дегенсип. Эми мен күндүзү дам элем. Чындыгында күндүзү ооруп атат, түндө таң аткачан ооруп чыгып кетет да. Өзүм да жакын ортодо эпилепсия болуп, мындай судор неме болуп калып, приступка кабылып калдым экен. Элге чыгыш кыйын экен мындай кайрымды сурапчы. Бирок меники мажбур болуп атат да. Себеби түндөсү уктабай, таң аткачан мунун оорусу менен алышып чыгып кетип, өзүм да приступ болуп калдым. Жакын ортодочу боор ооруга чалдыгып калыптым, приступ болуп калыпмын. Приступ болуп калып, боор ооруга чалдыгып калыпмын. Өткөндө ошо кызымы кармап кетип атып, өзүм жоготуп берип, кызымды жыгытып алып, мына жерине неме кылдым, жарылып, башы жарылып, жакында травмадан чыкты алтынчы күнү тиктирип. Өзүм жалгыз караган үчүн буну ооруган күндөрү бул өзү ар жерде кала берет ооруп. Өзүм бир жакшы жатып калам, бул бир жакшы жатып кала турган болуп калды. Баягындай бири бирибиздин акыбалыбызды карай албай турган болуп калабыз, карай албай турган акыбалга болуп калдык. Короодо мал мүлк убагында болгон, азыр полный саттык. Неме, 2 жыл болуп калды, эч балабыз жок. 2 жылдан бери бар жокту сатып, ошо биринчи ооруган малды, катуу ооруган, реанимацияларга, комаларга түшүп аткан ошол малды. Полный сатып жок кылдык эки жака. Кыргызстан ичи боюнча кыдырдык да, бар жокту айланып, сакайып калабы деп. Бирок неме боло албай атат, жылыш болбой атат. Деги эле бир ошол акыбал, ошол акыбал. Немени бар жогун сатып болдум. Эч нерсе жок. Эч нерсе жок болгондо, ушинтип эл менен кайрымдуулук сурабайт элем да. Өзүм неме кылат элем да, аракет кылат элем да. Жок дегенде басып, кыздарым, чоң кыздарым биттеси түзүүрөөк болуп, ушуну каарлашканда мен өзүм иштеп чыгат элем, иштейт элем. Бул неме маалда, басып жүргөн маалда өзүм садикте иштеп жүргөм, садикте иш кылып жүргөм. Ошо 2 жылдан бери иштей албай калдым садикте.